Үстүбүздөгү жылдын 13-февралында Свердлов райондук сотунун өкүмү менен 12 жылга камакка алынган айыпталуучу Алиев Абликим Абдумиталиповичтин жакындары акыйкатты издеп, өлкө башчысынан ишти адилет карап берүүсүн суранып, кайрылуу жасашты. Уважаемый президент Кыргызской Республики Садыр Нургожоевич, меня зовут Ашметова Рамиля Сейтахоновна. 1972 года рождения, тетя осужденного Алиева Абликима Абдумиталиповича. Проживаю по адресу: город Бишкек, улица Комсомольская, 64. Я обращаюсь к вам не как юрист, как родственница, как гражданка, которая верит, что закон должен защищать человека, а не ломать ему жизнь. Мой племянник получил 12 лет по статье «Сбыт наркотиков». Я понимаю, что тема наркотиков очень серьезна, и государство обязано с этим бороться. Но борьба с преступностью не может идти через нарушение закона. Иначе под угрозой оказывается любой человек. Я не прошу вмешиваться в суд и решать дело. Я прошу лишь одного, чтобы государство увидело и проверило нарушение закона, которые мы видим в материалах дела. Биз айыпталуучу Алиевдин жакындарынан аны кармоо операциясы боюнча сураганыбызда төмөндөгүлөрдү билдирди. Обвинения моему брату были предъявлены на основании его же показаний, данных в качестве свидетеля, которые он давал под угрозой и обманом. Хотя закон Кыргызской Республики запрещает использовать показания обвиняемого, данные в качестве свидетеля. Ошондой эле айыпталуучунун жакындары тинтүү иштери мыйзамды одоно бузуулар менен коштолду деп билдиришүүдө. Ички иштер министрлигинин кызматкерлери тинтүү иштерин кечки саат 10дон кийин жүргүзүп, биздин конституциялык укуктарыбызды бузушкан деп айтышууда. Милиционеры вторглись в наш дом еще до начала обыска, прошарили весь дом, прошарили те места, в которых в дальнейшем потом нашли наркотики. Обыск начали после 10 вечера, что напрямую нарушает закон Кыргызской Республики, так как у них было уже судебное решение. Алардын айтымында, кылмыш иши козголо электе эле Ички иштер министрлигинин кызматкерлери тергөө амалдарын жүргүзүп баштаган. Обыск начали раньше, чем возбудили уголовное дело. Айыпталуучунун жакындарынын айтымында, бир эле наркотик эки башка учурда, эки башка даректен табылган. Мындан улам жакындары бул ишти атайын кылмыштуу кылып көрсөтүү аракеттери жүргүзүлгөн эмеспи деп божомолдошууда. Следователь, во время видеосъемки следователь исчезла из кадра с наркотиками на руках. И именно эти наркотики потом были обнаружены по другому адресу и в другой день. Айыпталуучунун жакындары үйүндө табылган зат менен тергөөчүнүн кабинетинде өлчөм кылуу учурунда көрсөтүлгөн зат наркотикага алмаштырылган деп күмөн санашат. Наркотики, которые были взвешены и упакованы у нас дома, впоследствии следователь уже вскрыла у себя в кабинете, заново взвесила и отправила на экспертизу. Ошондой эле Алиев Аблидиндин жакындары тергөө учурунда көптөн көп мыйзам бузуулар болгонун, анын ичинде иш кагаздарын жасалмалоо аракеттери жүргүзүлгөнүн айтып, тергөө кызматынын мыйзам бузууларын аныктап, далилдеп берсек дагы, акыйкаттыкты коргоп жаткан сот бул нерсени көз жазымда калтырууда деп билдирген. По делу была масса нарушений, а также были признаки фальсификации документов, которые были выявлены в суде. От нас поданы несколько существенных ходатайств, которые суд жестко проигнорировал. Айыпталуучуну кичинесинен өстүргөн тайэжеси өлкө башчысы Садыр Жапаровго кайрылуу жолдоп, укук коргоо органдарындагы мыйзамсыздыкты токтотуп, акыйкат чечим чыгарып берүүсүн өтүнүүдө. Айыпталуучунун тайэжеси Кыргыз Республикасынын Жазык процессуалдык кодексинин талаптары ачык айкын тебеленип, тергөө учурунда мыйзам бузуулар жана иш кагаздарын жасалмалоо аракеттери жүрүп, ал эми тергөө соту бул нерсени көз жазымда калтырууда деп президент Садыр Жапаровго кайрылуу жасаган. Уважаемый Садыр Нургожоевич, пожалуйста, поручите компетентным органам дать правовую оценку, почему обыск провели ночью, почему до регистрации в ЕРП, почему нарушена видеофиксация и цепочка сохранности, почему был допрос как свидетеля без полноценной защиты. В материалах уголовного дела имеется очень много процессуальных нарушений. Мы хотим справедливости и одного закона для всех. Сегодня это коснулось моей семьи. А завтра, если эти методы станут нормой, это может коснуться любой семьи. С уважением, Ташметова Раиля.